Эгерде мыйзамсыз боло турган болсо, Атамбаевдин жерин кайтарабыз анда. Алдап келип туруп, немесин сатып бериптир ояка. Бизге оякты башка жака жылдырабыз силерди, бери аэропорт болот деп алдап жүрө бериптир. Биз жүрө бериппиз. Ошо кечээ жакында уктук, сатылып кетиптир. Кантип Атамбаев жайлы эле айтат? Ошого берилип кетиптир 32 гектар жер, балам. Атамбаев жайлы алып алыптыр. Ооба, баласына, келинине, башкаларына, укаларына жаздырып коюптур. Бүт эле ошолордун авлияты, ошолордун кызыл китеби, ушундай болуп чыгып атат, балам. А биз жери жок, бизди жылдыра турган жерди сатып ийиптир. Башка жака жылдырабыз силерди, буяка жылдырабыз аэропорт болсо деген. Аэропорт уже жок эле нерсе экен. Биз ушул күнгө дейин бир үйдө экиден отуруп атабыз, балам. Экиден келин, үчтөн келиндер. Эски малкананын үйүндө жашап атабыз. Ушуну Атамбаев жалга окшогон байларга жер бар. Бар. Силерге жер жок. Жок, балам, бизге жер жок. А пулдууларга бар экен. Болду, биз териштиребиз. Эгерде мыйзамсыз боло турган болсо, Атамбаевдин жерин кайтарабыз анда жайлы. Садак болоюн, ушулар өздөштүрөбүз дептир, ушул күнгө деп тап жып-жылагашып турат ошо. Эчтеке кылган жок. Эч нерсе жок. Канча, кайсы жылы алган? Билбейсиздер да ондо, билбейсиздер. 2005те алган да. 2005те эле бизди уже ошондо эле алдап койгон экен, жүрө бериппиз биз. Ушул күнгө дейин жүрүппүз. Ошо 2005те, 2000, кечээ кийинкиси 15те сатылыптыр. 15-жылкы, 14тө, 11де. Бүт эле өзүнүн бала чакасы. Ушундай болуп өзүбүз чек ала албай ыйлап жүрүп. Же айыл өкмөткө барсак, булар чечпейт, сатылып кетиптир деп коет. Ошол айыл өкмөт болуп атпайбы, госреестр болуп атпайбы, балам? Ушу келген баардыгын госреестр менен эле айыл өкмөт өлтүрүп атпайбы, бар жок. Майли, мамандар. Азыр бул жерде отуруп чече албайбыз. Ооба. Ошо жерге барайлы, ооба, жерине барайлы дагы, карап туруп, ошол жерде документтерди көтөрүп баардыгын. Ооба. Ошол күнгө барганыбызда азыр анда кылабыз. Биз телефондоруңуздарды мына жерге жазып койсоңуздар, биз кабарлашабыз. Мен мына ушу өзүң бара албасаң, мына баланы жөнөтсөң, ушул бала бизге чечип берсе деп. Чече алабы ушул бала? Жүдө чечет. Чечет. Ушунун ишин көрүп атабыз, балам. Көрүп атабыз ушунун иш кылган иштерин. Анан сени деле неметип атабыз, балам. Ушуну бизге неметип бербесең болбойт, балам. Жеринен баягы жашаган жерибизди хам көргүлө. Анан дагы бир жер бар. Ошо биз айыл жанынан бирөө 2 гектар жер алган да. Ону анан ол бирөөлөр алып алып, азыр ону чекке сатып атышат. Чекке сатып атат кайсы элдерде чек жок олар. Ал бизге мисалы токтом чыгарып жер берген. Биз ол жерге үй салганбыз да. А силер кирип кетсеңер да, азыр бизди сотко койгон азыр. Кайра өзүбүздү сотко берет. Болду, ошо баардыгын ошол жерде айтасыңар. Айтабыз ооба. Кудай кааласа, балам. Сизге буга неме болуп бүттүк. 4 ай, 5 айдан бери чуркап жүрөбүз. Ушу бир силерден үмүт бир неме болуп калды. Ушу баланы бизге бир неметсең, балам. Ушу бала чечип берсе, садак болоюн. Анан биз аны кичине бир ух деп бир неметер бекенбиз, ушундай күндөр келер бекен. Жерибизди ушунчалык кылып алып коюптур да, балам, бир эле адам. Акчалуулар алып коюптур. Биз өкмөт үйдө отурганбыз. Андай болуп атат. Болду, анда убактыңызды албай, анда бара бериңиздер, э. Болду.